Азыркы заманда адам баласы дүйнөдөгү бардык суроолорго жооп бар деген түшүнүк менен жашап келет. Табигый илимдин жардамы менен айыл чарбаны өнүктүрөбүз, тамак аштын түрлөрүн жасайбыз. Эпидемиялык оорулар акырындап жоголуп бара жатат. Техникалык өндүрүш алдыга жылып жаткан кези. Ошол эле убакта дүйнө жүзүндө 100 миңден ашык адамдар ар кандай кызыктуу ооруларга чалдыгышат. Аларды азыркы заманбап медицина дагы түшүндүрүп бергенге азырынча ал жетпейт. Бүгүнкү чыгарылыштын темасы илим тааныбаган табышмактуу оорулар. Маргелондор оорусу. Бүтүн дене боюң дирилдеп, зыркырап кеткен учур баарына эле таандык болуш керек. Маргелон оорусуна чалдыккандар башында өзүнүн абалын ошол сымал сүрөттөп беришет. Дене мүчөлөрү өтө кытышып, кийим астында курт кумурскалар сойлоп жүргөндөй сезим пайда болот. Бул абалдын себеби эмгиче белгиси бойдон калууда. Бул ооруга чалдыккан адамдарга көз жүгүртсөк, коркунучтуу фильмдердин үзүндүлөрү эске келе түшөт. Башында оорулуунун бүт денеси кытышып баштайт. Андан соң денесинде көптөгөн жаралар пайда болот. Анын ичинен майда ар түстөгү жипчелер жана кум сымал майда бүртүкчөлөр чыга башташат. Жаракаттар айыгып баштаганда ордуна картаңдар жана шрам издери калат, бирок кайра эле башка жеринде пайда боло баштайт. Көптөгөн анализдердин изилдөөсүнөн кийин денеден чыккан нерселер бул кадимки жип эмес, чач же жүн дагы эмес, жада калса курттун да түрү эмес. Бул инфекциядан тараган организмдеги белгисиз бир зат пайда болоорун аныкталган. Кээ бир дарыгерлердин айтуусуна караганда, бул оорулуунун өзүнүн оюнан чыккан элестетүүсү десе, башкалар бул ооруну жаңы биологиялык курал болушу мүмкүн дешет. Куру оорусу же күлкү өлүмү. Жаңы Гвинея тооларында жашап келген форе каннибалдар оорусу 1938-жылы гана элге таанымал болгон. Форе оорусунун өкүлдөрү кызыкта бир куру аттуу оорус менен оорушкан. Оорунун аталышы алардын тилинде эки түшүнүктү билдирет: калтырап титирөө жана көз боочулук. Форе оорусундагы адамдар бул ооруну башка ооруну шаман дубалап койгон деп ишенип келишкен. Оорунун эң башкы белгилери болуп, бул адам денеси менен титиреп, башын улам артка алдыга чайкаганы болот. Ошол эле маалда адамдын жүзүндө силейме оорус сымал жылмаюу пайда болот. Оорунун алгачкы стадиялары болуп адамдын баш айлануусу жана тез арада чарчагандыгы катары билинет. Андан соң баш оорусу жана дененин калчылдап башташы байкала баштайт. Бир нече айдын ичинде мээнин түзүлүш клеткалары бузулуп баштап, акыры бир өңчөй килкилдек сымал жылчыкка айланат. Акыры барып оорукчан адам каза табат. Оорунун таркашы изилдөөлөр боюнча каннибализм ырымынан пайда болгону белгиленген. Тагыраак айтканда, ошол оору менен ооругандын этин жеген адамга жугуу өтөт. Акыры барып кийинчерээк каннибализм токтогондон кийин куру оорус да жоголуп кеткен. Баш ийкеме синдрому. Бул табышмактуу оору Африканын кээ бир бөлүктөрүндө сүрөттөлгөн. Бул ооруда адам башын тынбастан ийкеши менен өзгөчөлөнүп, кээде денесинин булчуңдары карышып калуусу менен биргеликке уланат. Баш ийкеме синдрому түштүк Судан жакта, түндүк Угандада жана Танзаниянын түштүк тарабында таркаган. Биринчи эле бул оору 5 жаштан 15 жашка чейин өспүрүм балдарды чагылдырат. Оорунун себеби алигиче белгисиз. Изилдөөлөргө караганда, жаш балдар улуураак адамдарга салыштырмалуу Onphorsis vonvulus деген мите куртун тезирээк жуктурушат экен. Бирок айтылган мите курттун биз айткан ооруга тиешеси барбы же жокпу азырынча белгисиз бойдон. Ошентсе дагы ооруга тиешеси бар башка факторлор табыла элек. Персия булуңундагы согуш синдрому. 1991-жылдагы Персия булуңунда болуп өткөн согуштун 700 миңден ашык катышуучуларынын көпчүлүгү бир түшүнүксүз ооруга чалдыгышкан. Алгачкы изилдөөлөрдө бул ооруну өзгөчө оору иретинде белгилешкен эмес эле. Бирок атайын Конгресстин буйругу менен дайындалган отчеттун негизинде бул оорунун мурдатан белгилүү согушка катышып келген адамдардын контузия оорусунан бир ирет айырмасы бар экенин белгилеп кетишкен эле. Отчеттун негизинде бул ооруга Персия булуңунда согушка катышкан ардагерлердин жок эле дегенде ар бир 4-сү чалдыккан эле. Бул синдромдун симптомдоруна жараша оорулуунун тынымсыз баш оорусу, айлана чөйрөнү кабыл алуунун бузулушу, түшүнүксүз улам бир чарчагандык белгиси, дене терисинде тараган жара сепкилдери, тынымсыз ич өтүү абалы жана дем алуунун кыйынчылыктары пайда болгон эле. Белгилеп кетсек, Персия булуңунда согуш 1991-жылы Ирактын Кувейтти басып алуусуна каршы жооп катары болгон 2 айга созулган эле. Летаргиялык энцефалит. 20-кылымдын башында пайда болгон бул оору эл арасында аябагандай коркунучтарды туудурган эле. Алгачкы эле болуп бейтап адамдардын галлюцинациялык көзгө көрүнүштөрү башталат. Андан соң алар талма оорусундай эле катыган бойдон жатып калышат. Сырттан караганда бул адамдар уктап жаткандай сезилиши мүмкүн, бирок алар эс учунда болушкан. Көбүнчө оорулуулар ушул эле стадияда каза тапкан болот. Тирүү калгандары өмүрү бою ден соолук жагынан көптөгөн кыйынчылыктарга кабылышат. Жүрүм-туруму, абалы бир башкача бойдон калат.
Бул оорунун эпидемиясы бир убакта эле токтоп калган эле. Бирок дарыгерлер бул оорунун алгачкы себеби эмнеден пайда болгонуна эмгиче жооп табыша элек. Ошентсе дагы көптөгөн ар кандай божомолдор айтылып келинген. Алардын ичинде баш мээни жабыркатуучу, иммундук реакциядагы вирустун күчөшү сыяктуу жана башка божомолдор. Дагы бир божомолдорго ишенсек, летаргиялык энцефалит оорусу менен Гитлердин өзү ооруп чыккан эле. Ал оорусун күчөтүп алып паркинсонизмге өтүп кеткен эле. Ошол эле себеп анын көптөгөн алаңгазарлык чечимдерине таасир эткени жөнүндө имиштер бар. Collins, I be